Бул батыш жээк. Британия Палестин мамлекети катары таанууну пландап жаткан жердин чоң бөлүгү. Мында зордук зомбулук көп болот. Көп учурда экстремист жөөттөр мындалар бет кап кийип жүрүшөт. Израиль басып алган жерлерге мыйзамсыз отурукташып, Палестин коңшуларын коркутуп алышат же кол салышат. 3 күн мурда палестиндердин Тайбех кыштагынын четиндеги үйлөргө коңшу жөөт конушунан келген израилдик жаштар кол салышкан. Бүгүн эртең менен бүлүнгөн жай дале ошол бойдон турган. Камалдын унаасы жана үйүнө кол салышкан. المظبوط خوف كبير كبير مش شوية. Биз абдан корктук. Менин картайган энем, балдарым бар. Өмүрүбүзгө коркунуч жаралды. Жүрөгүбүз түштү. I don't know if you saw it, but Муну жаңылыктардан көрдүңүзбү билбейм, бирок Британия Палестина мамлекетин сентябрда Нью-Йоркто буунун жыйынында тааный турганын айтты. Британиянын бул кадамы өзгөрүү алып келет деп ойлойсузбу? will make a difference. لا أعتقد. Андай деп ойлобойм. Британия сыяктуу кубаттуу өлкө бизди колдогону чоң кадам. Бирок жеринде ал көп деле өзгөрүү алып келбейт. Израиль эч бир эл аралык резолюцияларга, мыйзамдарга баш ийбейт. Ал дүйнөдөгү бир дагы өлкөнү укпайт. Тайбех 1,5 миңге жакын калкы бар жалаң христиандар жашаган айыл. Айлана жымжырт. Израилдин дээрлик 60 жылдык оккупациясынан кийин Тайбехтеги адамдар көчүп кетүүгө аргасыз болгон. Биз мында түбөлүк калабыз. Ушул жерде өлөбүз. Поп Дэвид Хури грек православдык чиркөөсүнүн дин кызматчысы. Ал ушул жерде төрөлгөн. Алар дале 5-кылымдагы чиркөөнүн калдыктарында сыйынышат. Ал жөөт келгиндери аларга ушул жерде да кысым көрсөткөнүн айтат. Дин кызматкерлери жаштарды калууга көндүрүүгө аракет кылып жатышат. Британия, Франция жана башкалар тарабынан Палестинаны таануу инвестиция алып келсе, пайдалуу болушу мүмкүн. Өз чиркөөсүндө поп Дэвид жөөт келгиндери айылга келгенде канчалык коркунучтуу экенин мага айтып берди. Алардын куралдары барбы? Ооба, куралдары бар. Алар куралдарын колдонушу мүмкүнбү? Алар менен айтыша кетсек, албетте колдонот. Сизди коркутушканбы? Албетте. Ошол фермерлер Ооба. эмне дешкен? Алар бул жер биздики. Мында сенин ишиң жок. Кетишиң керек дешти. Христиандар бул айылда качантан бери жашайт? Биз христиандар 2000 жылдан бери, Иса Машаяктан бери ушул жердебиз. Тамырыбыз ушул жерде. Биз кете албайбыз, кетпейбиз, өлсөк да көчпөйбүз. Палестина биздин каныбызда. Каны жок кантип жашайбыз? Бул сыйлык же жакшылык эмес. Бир нече чакырым алыстыкта Лондондогу палестиналык жогорку дипломат Хуссам Зомлот жайында Рамалладагы үйүнө келген. Аны менен Иерусалимден сүйлөшүүгө туура келди. Анткени Израилдин өткөрмө пункттарынан өтүү абдан көп убакытты талап кылат. Хуссам Зомлот Стармердин планына кубанып турат. Бул Британиянын жана аны менен бирге калган эл аралык коомчулуктун эки мамлекет чечимине чындап олуттуу мамиле жасап жаткандыгынын белгиси. Куруу убадалардын мезгили бүттү. Буга биздин 30 жылыбыз короду. Эгер чындап эле эки мамлекет болсун десең, эки мамлекетти тааны. Израиль өкмөтү Палестина элин жойгусу келип, Палестина жеринин жана элинин калган бөлүгүн жок кылууну көздөп жатат. Акыркы 30 жылда биз бүгүнкү абалга жеттик. Мунун баары ачык айкындуулуктун жана олуттуу инвестициянын жоктугунан болду. Демек, бул символикалык кадам эмес. Мен дагы бир жолу кайталайм. Бул өз учурундагы өтө реалдуу, абдан практикалык жана абдан демократиялуу кадам болду. Иерусалимдеги Израилдин парламентинде ашынган улутчул депутат Симча Ротман өз премьер-министринин сөзүн кайталап, Кир Стармер Хамастын терроризмине сыйлык берип жатканын айтты. Ал Израиль мамлекетин жазалар менен коркутуп жатат. Жана бул жакынкы чыгышка тынчтык алып келүүнүн жолу деп ойлойт. Ал бизди жазалай албайт. Бул жол тынчтыкка алып келбейт. Бул адилеттүүлүккө, тарыхка, динге, маданиятка каршы келет. Ал Яхия Синвар үчүн жана Хамас үчүн чоң сыйлык берип жатат. Хамастын мурдагы лидери. Ал бүгүн тозоктун кайсыл жеринде жүрбөсүн, Кир Стармердин айткандарын көрүп, жакшы өнөктөш экен дейт. Басып алынган жерге жөөт конуштарын куруу 1967 жылдан бери Израиль үчүн чоң улуттук долбоор болуп калды. Мындагы айрым таасирдүү өкмөт мүчөлөрү Палестинанын эгемендигин эл аралык деңгээлде таанууга каршы эң мыкты жооп,
Алар сактап калгысы келген баардык оккупацияланган аймактарды аннексиялоо жана жашоого жарамдуу Палестин мамлекетине болгон үмүттү жок кылуу дешет.